Әдістеген үшін әлікен айтты. Қызыңыз қайсаңыз, жақшы олады. Қызым? Қандайыз? Ертеден бері сені күтіп жатамыз. Қызым, Рая жақшылап түшіндіріп қойшы. Сенден сұранам. Мақұл бұл? Мақұл. Келе. Әже бары жақшы олады. Құдайым сізге да береді. Мен әмейім не қылам. Болды. Жегуем жоқ болса, жебалам жоқ. Жаш бол болса. Қойыңыз че, дейлеуаңыз че. Бары жақшы олады. Болғаны... Емде болғаны? Болғаны баланы өз еркеңізменен бергеніңіз жақшы. Анын үстіні тілекте сізді абдан жақшы көреді. Екінші несінде қатыша өресіз. Ан үстіні, бұл оқияны мен, сіз, апам, самаған болып қана білеміз. А егерде жалп ел білсе емне олады, білесіз бе? Біріншіден, сот толып кетесіз. Екіншіден, жалп елі жұртқа шерменді олысыз. Үшіншіден, тілекте еш қашан көрбей қаласыз. Қызым, Раян тұра түшінші. Бұл ділі арғасыздан қылды да. Ой, біз ертеңелі керіп чықшаңыз, ана қан деп бейтін қырай. Апа. Өзің ділі жақшы білесің, бала баға балайын деген. Ошында емне қыл дейсің. Ақшы ол емне қылышым керек. Балаңыз қаяқта? Емне қыласың баланы? Ой, қорқып оңыз. Жөнелі сұрадың. Бұға чейін қан деп жашадыңыз екен? Үміт менен. Тілегіме ешен жашағамна. Мұндан кейінделі ошентіп жашайсыз, Еже. Жапқан сайын әлі көз шығырмек біле. Дағы бірі самаған, жоғыл болса дағы бірі өгіл. Тілегімді таштап кетмек біле. Ой, Еже. Сіз жекелі өзіңізді ойлай бербеңіз че? Сіз енеменен баланы бір-бірінен ажыратып жатпайсыз бі? Өз қандан жаралған баланы жоғату қандай екенін білесіз бе? Бір жыл әлі бағып, сіз үшін чабал атасыз күйіттен. Жаш қыз емессіз ғо? Апасы күйіттен жин долып қалайын деведі бе? Анан, баланы ұшыға берген атасы ғар бі, жин долып қалған аялға. Қанты үшені берген атасы ғар баланы. Ой, Еже, бұл уақытылу әлі баласын қолын алғаннан кейін бары жақшы олып. Әже, сіздің мейреміңіз менен сүйіңізді еш кім тарту алған жоқ. Мұндан кейін деле,
Тилек менен көрүшүп турсаңыз болот. Анын үстүнө Тилек да сизди аябай жакшы көрөт экен. Сагынат го. Сагынат. Мени сагынат. Сүрөткө тартып, моуну сага тарттым дейт. Атын ичинде уктаса да, моунумдан кучактап алып уктайт. Апа, апа деп. Мен аябай сагынат го. Менин атым Адис. Гезиттен келдим. Айт, айта кой. Эмне айтайын дедиң эле? Акшоол айткан сени келет деп. Мен сизден бир маалымат тактоо үчүн келдим. Бир эки үч суроом бар. Эгер албетте так жана ачык жооп берсеңиз. Мен берчү маалымат эмне тууралуу болуп атат? Айта кой. Абысыныңыз Раянын жашоо таржымалын билейин дедим эле. Рая тууралуу? Ушул окуяга өзүм деле тынчсызданып жүрөм. Деги жакшы жагына эле чечилсе экен. Кап. Жаңы келин болуп келген кезде суп-сулуу, суйкайган, ажарлуу демеле. Ошол байкуштарга көзпөз тийип кеттиби дейм менимче. Анан калса күйөөсөкө аябай ынтымактуу болчу. Өз аябай сый кеч неме байкуш. Жеңе жеңе деп эле сыйлап турат. Жашоо деген каалагандай калчайт турбайбы? Ай дагы жакшы. Жанагы уулу болуп байкуш абысыным күйүттөн чыгып киши катарына кошулуп калбадыбы? А сиз ал өзүнүн баласы экенин ишенесизби? Ай, сиңдимдики деп жүргөн. Ой, мен билгенден Россияда 20-30 жылдан бери жашайт. Ал окуганы кетип ошол бойдон келген эмес. Өзү орус болуп калды. Бирок орус болуп калса дагы бир тууган деген түтпөйт экен. Өзүнүкүбү же баласыныкын алып келдиби, иши кылып антейин десем бир дагы жолу басып келген жок. Көргөн деле жокмун. Эгер андай болсо бериш мүмкүн эмес эле. Ай билбейм ай, мен ойлойм телефон менен сүйлөшүп эле Россияда күйөөсүз төрөгөн бирөөнүн баласын алып берген болуш керек деп. Бирок антейин десем чоңоюп калган эле бала. Ай деги эмнесин айтасың ай? Абысыныма жакшы эле болду. А сиз ойлогон жоксузбу? Бала уурдалган деп. Ой жок ай. Раянын андай деле ууру пуурулук жагы жок эле. Башка бирөөлөрдү деле уурдап бериши мүмкүн да. Анысын деле билбейм ай. Мен барганда эле байкушум кайпактап эле. Баланы катып жашырып эле. Мен ойлоп турмун. Көзпөз тийип кызганып атат го деп. Азыркыга чейин эле ошонтет. А сиз биринчи жолу кайсы жактан көрдүңүз эле? Канча болду баланы алып келгенине? Ай билбейм балам. Жаз беле, же жай беле. Деги бир жылга жетпеген убакыт болду окшойт. Же бир жылдан аштыбы? Эсимде деле калбай калыптыр балам. Ай балам ай, ачыгын эле айтчы. Же эмне? Шегиң барбы? Бар. Ай балам ай, деги байкушту аяй көр айланайын. Бу тууган урук эл журт укса эмне дейт? Эч кимге айтпай эле өзү келе бүтүрүп коёрсуң. Эгер ушул чын болсо
Бала да. Бир шоорду аялдын баласы. Анын акыбалы кандай? Сиз аны ойлосоңуз? Түшүнөм балам. Бечира баланыкы кыйын. Аны сен кайдан билип алдың? Мен журналистмин эче. Иликтөө менин ишим. Бир жыл мурун энеси баласын издеп бизге келген. Гезит, телерадио, интернеттен издөө салганбыз. Милициялар азыркыга чейин издеп жүрүшөт. А балким бул башка болсочу? Жаңылып аткан жоксуңбу балам? Менде Эркинбектин сүрөтү бар. Эркинбектин? Иликтөөнүн такчы ошол болот го. Баланын өз аты Эркинбек. Бала бакчадан да сураштырдым. Баланын документи жок экен. Рая эже ыйлап сыктап атып эле орноштуруп алыптыр. Эми айыл өкмөтүнүн ары бери чуркап балага метрик ала албай жүргөнүн да билдик. Кокуй күн ай. Нуркан эже, сизден сураныч. Экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүз тууралуу эч ким билбей эле койсун. Айланайын балам, эптеп бир айласын таба көр. Эмнеге бышактап атасың? Жашагым келбей калды. Тажадым. Эмнеден тажадың? Боюнуп жасанып ал эле. Кашы көзүң чийип ал эле жакшынакай жүрөсүң го. Же эмне? Бул үйдөн сенин жолуңдан бирөө кайша алып атабы? Сен мени кызгана бергениңден, жемелей бергениңден, сен мени түшүнбөгөнүңдөн тажадым. Бактылуу болгум келет. Мен аял катары бактылуу болгум келет, түшүнөсүңбү сен ушуну? Сүйгүм келет, сүйүктүү болгум келет. Кимдели анчалык сүйгүм келип атат, айтчы. Сен мени ала качып алганыңды макул боло эле отурбадым беле. Биз экөөбүз бактылуу жашап кетебиз деп ойлогом да. Бирок болбой калды окшойт. Каяка? Эч жака. Айпер, мен сени жердин түбүнөн болсо да издеп таап алам. Таппайсың. Тапканыңда кеч болуп калат. Билип кой, мен сени сүйгөндө эч ким сүйбөйт, уктуңбу? Сен ошондойсуң.
Үйдө ким бар? Аа, сизге ким керек? Саламатсызбы? Саламатчылык. Лилия дегенден үй ушулбу? Лилия? Хм. Ал бул жерде жашабайт. Киши да кабыл албай калган. Сиз жайнасыз да? Ооба. Саламатсызбы? Жакшы. Менин атым Арнас. Дарыгер болом. Аа. А бул гүл болсо сизге? Магабы? Кичинекей белегим болсун, кабыл алып коюңуз. Рахмат. Чынын айтсам, көптөн бери сиз менен таанышып, ичимдеги арзымды айтсамбы дегем. Эгер мүмкүн болсо бүгүнкү кечинде кечки тамакка чакырсам кандай дейсиз? Макул. Телефон номериңизди жазып берип коесузбу? Азыр жазып берейин. Ачып берип коесузбу? Мына. Рахмат. Анда бир аздан кийин чалам, каяктан жолугарыбызды айтып коем. Сөзсүз келиңиз. Мейли, барайын. Сөзсүз келиңиз, күтөм. Жакшы туруңуз. Жакшы. Ай-яй-яй. Биз аманатты түздеп айтып Лилияга жолу кошул деп. А Лилия кайдан акча алмак эле? Ооба. Аманат болсо чычканга да кичинекей керек алдырмак эмес. Демек ошо. Менин да, Лилиянын да, сенин дагы. Деги аз да болсо аманаттын да үлүшү бар болуш керек. А бирок биз Лилиядан акчаны кантип өндүрө алабыз? Кантип түшүндүрүп айтып сурайбыз? Айткан кезде да ал бербейт. Демек, башынан эле акчаны мыйзамдаштырып алган. Демек, акчаныкы. Эч ким эчтеке кыла албайт. Керек болсо ынак да. Сотко берген күндө да ала албайт. А сенден ким Лилиядан акча сура деп атат? Үлүшүңдү бөлүп аласыңбы? Же баарын дүңнөн сатып аласыңбы? Бир жолу бар да. Эч жолу эсиңе түшпөйт ал. Чайнап оозуңарга салмайынча башыңарга эч нерсе келбейт. Ортодо көпүрө болуш керек. Лилиянын акчасына бара турган көпүрө болуш керек. Ал бизде бар. Аманатты айтып жатасыз го, Ал эски. Ынак кабылы иштин эски көпүрөсү бул. Биз Лилияны айтып атпайбызбы көкме? Жайнан айттыңызбы? Мына таппасаң сыйып алап кал. Сен аны менен кандайсың? Мен түз эле. Сен ошого барып туруп жолуккуң.
Телефон менен сүйлөшпөгүн. Макул, макул. Утуңбу? Анда ишти баштайлы. Лилиянын алонголу. Расбы? Рас. Аны менен биз акчаны алсак болот. А сен жанагы чет өлкөгө барам деп эдиң беле? Турцияны сагындым. Алгандан кийин учуп кете бер. Аны менен болсо кете берем. Барам да. Ишиңди кыл. Канча балаңыз бар эже? Жалгыз эле балам бар болчу. Ама менен тең эле. Той болот деген күнү күйөөм экөө той кылгандан жүрүп машинеден авария болуп үйүнө кетишти. Коюңуз эже, баары жакшы болот. Аз жерден жинди болуп калайын дедим. Мына ошондон кийин жанагы балам үмүт берди. Сиз өз канынан жаралган баланы жоготуу кандай экенин билесизби? Бечара, анан эмне? Баланы кыгыйын да. Бирок балким ал бул эместир. Жок эже, менде Эркинбектин сүрөтү бар. Окшоштурганым үчүн айтып атам. Эркинбектин? Баланын өз аты Эркинбек. Бала бакчадан да сураштырып билдик. Сиз ыйлап суктап атып эле орноштуруп коюп турсуз. Эми айыл өкмөтүнө ары бери чуркап метирке ала албай жүргөнүңүздү да билдим. Эми кеч келе баарын кайра баштан баштай беребизби? Болдуңуз эми. Кудай сизге дагы берет. Эми каяктан бермек эле? Эмнени берет? Жерим болбосо, же балам болбосо, жаш болсом бир жөн. Эже, баары жакшы болот. Ыйлабаңызчы. Тилек менин өз баламдай болуп калган. Боор эти менен тең болуп. Андан кийин деле катыша бересиз болгону. Эмне болгону? Болгону. Өз эркиңиз менен берсеңиз баары жакшы болот. Энеси менен катышып жардам берип турасыз. Тилек деле сизди жакшы көрөт да. Экинчи энесиндей эле болуп каласыз. Эже, азырынча кеч эмес. Баары жакшы. Анткени Самаган, Адис, сиз төртөөбүз гана билебиз. А эгер бүт эл жүрт билсе эмне болот? Сиз ойлодуңузбу? Биринчиден соттолуп кетесиз. Экинчиден эл журтка уят болосуз. Үчүнчүдөн ал баланы да эч качан көрбөй каласыз. Эмне кыл дейсиң? Эмне деп эле атасың ашоола?
Құдай айым, нечі менімін жалпақты сұлпайды. Құдай берет, тағы әрі өз қолыменен алы олады. Бары жақшы ол өте же. Балаңыз қайды же азыр? Я, азыр бала? Емне аласың? Жөн өле сұрадым, әже. Емне аңчалық қорқосыз? Балан алғыча қайтып жашадыңыз әле? Анда бары жақшы олып кетет деген шенім тілек мінен жашағам. Көрдіңіз бі? Емі дағы мұна ошын тіпте шашыңыз керек. Шапқан сайын әле көз шығы өрмек білі. Емі қачан самаған тілектей баланы маға алып келпіретті бермек білі. Әже, қысқа өлім болыңыз жүр. Жашау бір ғана ұшыменен бүтпөйтті. Жаш қыз болсаңыз бір жөн түшін бөгідей. Құдайға жағарлық іш қылсаңыз болу. Жеке қызықшылығыңыз, өзімшілдіңіз үшін емне қылып жатқаныңызды білесіз бе? Ұшы самаған өкөңір, әне баланы бір-бірінен ажыратып жатасыңар. Алияның жолдошы қатары, мен аға жамандық қалаймын. Бала жоғылған кезде, аның енесі емне олғанын білесіз бе? Күйіттің жинді қанаға жатып қолайым деді. Өзінің қанынан жаралған баланың күйіті жаман екенін білесіз бе? Бір жыл бағып қойып, сіз әле үшінші болып жатасыз? Анан, ошыл айылға, баланы шеніп қалтып берген атасығар. Алы уақытылу әле, Құдай аға да беріптір, азыр бойында ор екен. Баласы тауылып қалышы, аға да күч қуат болушына ішенішіңіз керек. Ал жағын сіз ойлан бөйле қойғаныңыз жақшы. Адан көрі, егер самаған өкі өңірдің бала ұрдағаныңа білініп қалса, жаман болады. Жеңіне, түрмек отырғыңыз келу атау. Мені түрмек отырғызып қойып, тілектің апасы, тілек менен бақытлы болып кетмек білі. Жоқ, болғаны сіздердің тағдырыңыздар талқыланып қалады. Ошоны ойлоныңыз, әже. Сіз жақшы аялсыз, әже. Мен сізді абдан жақшы түшіну атам. Өз балаңыздай абдан қату берілі оған тұрбайсыз бі? Қаралдым. Менің тілегім. Ағы олған сүйіңізді, меріміңізді еш кім тарту ала албайды. Дайыма қатышып, көріп, қам қорып тұрсаңыз жаман ба? Алда сізді аябай жақшы көреді екен, сағынышы мүмкін да. О, жақшы көреді сағынат. Мен сен соқтай албайды. Апа деп, ардайын мені, мойнымдан құчақта оқтайды. Емне қолында осы ошаның барын, маға. Апама өрем деп бірі. Болдыңыз, болдыңыз, әже. Бары жақшы олып. Чындығында сізге рахмат. Чақырған сізге рахмат. Мен ойлығым сізді бүгін келбейт қодып. Аның үстіне көптен бері қиялдандым әлі. Сіз менің жүз көрішіп, танышып, ұшынтып бірге кешкі тамақтан сақпы деп. Ішімдегі арзымды айтып дегендей. Жақшы тілек қылсаң атқарылады деген чын тұрбай.
тилектер аткарылсын, э? Өзүңүздүн иштериңиз кандай? Жакшы. Лиля менен иштегениңизге көп болдубу? 10 жылдан жүзү болду. Бүтөлү болуп тур. Бири-бириңерге эр шаркак болуп, эжесиңди болуп калган турбайсыңарбы? Жок, эми кайнаса каныбыз деле кошулбайт. Эми жөн эле чогуу иштешебиз да. Мындай тууганчалык болуп кетпейсиңерби? Эч кандай. Кудай сактасын аяндан. Жакшы. Үй бүлөсү жокпу? Үй бүлөсү? Эми ошондой адамдын да үй бүлөсү болмок беле. Неге? Эми бирөөлөр жөнүндө мындай көп айтканды жактырбайм, бирок кечиресиз. Сизди тарынтып же көңүлүңүздү оорутайын деген ниетим жок. Жок эми. Эгерде убактыңызды алып же туура эмес сүйлөп койсом кечирип коюңуз албетте. Эми ушундай сонун күндө убакытты бөлгөнүбүз өзүнчө мындай майрам эмеспи? Албетте. Келиңиз. Тамакты тездетип коесуңарбы? Сизди көпкө күтүп калбасын деп тапшырыктарды өзүм эле берип койгом. Туура кыласыз. Ушинтип экөөбүз жыргап отурганыбызды Лиля көрүп калса, сизди жумуштан айдап салбайбы? Лиля? Эмнеге айдамак эле? Мен эми анын кул астында иштеп акы алып жатам. Жөн гана иштеген үчүн. А бирок жашоо эмне? Анын эле жашоосу бар бекен. Биздин дагы жашоо бар. Биз дагы билебиз жашашты. Жок, тиги Лилияны абдан чоң көз ачык деп айтышат го. Анын үстүнө короосунда да кишилер толо кезекте турушат экен. Алыстан бери келип көрүнүшөт экен. Ай. Эми чоң көз ачык айта беришет, эл билбейт да. Мындай кандай десем эми ал. Рахмат. Мен деле мындай чоң көз ачык деп айткым келбейт да. Ал деген жасалма, калпычы, аферист. Жеткен бузук аял да. Көз ачык болуп ал аферистпи? Аферистерди билбейсиңби? Мен деген кыйын кишилерди дагы жолдон бузат да. Демек ал начар адам турбайбы анда? Мен ойлогом жакшы адам го деп. Абайлаңыз, сизге да залакасы тийип калбасын. О, кудай сактасын андан. Эми алар жөнүндө дагы такыр сүйлөгүм келбейт. Келиңиз эми алалы. Тамактан алыңыз. Бир нерселерди айтып бергенде ушунчалык көркөмдөп айтат экенсиз. Ишенбей турган адам да өзү ишенип кетет экен. Рахмат. Андан көрө өзүңүз жөнүндө айтып бериңизчи. Сиз жөнүндө көп билгим келет. Сулуулугуңуз дагы тим эле сөз жок. Оозуңуз дагы оймоктой. Тим эле. Тамак жегениңиз да сонун экен. Уялтасың го, тим эле. Бирдеке айтып берсеңиз жомоктогудай кылып ишенбей турган адамды да ишендире айтат экенсиз. Андан дагы өзүңүз айтып бараткан жомоктордун аягына чыкпай коет экенсиз. Эми ал жомоктор да укмуштай жомок болуп атпайбы? Турмуштук аябагандай укмуштуу жомоктор да. Эми ошончолук эле билгиңиз келип атса, анда жомогумду улантай. Бирок чындыгында мен анандай экен деп ойлоптурмун. Аферистигин билесиң, мен кыйын деген адамдарды дагы жолдон бузат да. Ынак эмне болуп кетиптир анын жанында? Бизнесмен, бизнесмен дейсиң. Жана айттым го, бир биздин жакшы журналист бар да, Акшоолу Асанова деген. Мына ошол журналист кыз ынак кабыл иштин жубайы болот.
Анан? Анан ушул. Мындай адамдардын турмушу олку солку болуп жатпайбы? Тиги Айнура келип, ынак кабыл иши менен шефимдин мага башын айланып беришиңиз керек. Мен аны сүйөм, күйөм депчи. Ал Айнура болсо, ынак кабыл иштин катчысы. Анан? Арман жазы жамгыр жады, жар-жар, жарым бөліп салды тақтыр. Шолан, ақ шолан алылосо, ананғаның ынағың мен улам қарап сен тарапты. Анда еми қайрадан баштайлычы күздіндемін, гүлменен байлайлычы жазғы бақта жарым мен күтөм сені. Болуп, изденіп келдім жаным сусаған бі. Біздегі сезім жаным гүлзарлардан. Жарым мен күтөм сені гүлзарлардан.